9 may Жеңиш күнү. Мындан 77 жыл мурда СССР элдеринин биримдиги менен фашисттик Германияны жеңип, улуу ата мекендик согуштун улуу жеңиши орногон. Бул жеңиште чоң аталарыбыз бизге миңдеген чакырымдар алыста 5 жыл бою фашисттик баскынчылар менен болгон кандуу согушта чексиз азаптарды, көптөгөн жоготууларды алтын баштарынан кечирүү менен бизге тартуулашкан. Кыргызстандык жокерлер жана ооруктун кызматкерлери жалпы Совет эли менен бирликте майданда кан кечип, фронтту жарак жабдык, ок-дары жана ошондой эле азык-түлүк менен камсыздап, согуш азабын биргеликте көрүштү. Советтик армиянын катарында 360 миңден ашуун жердешибиз баатыр болчо салгашкан. Алардын ысымдары ыйык согуштун даңктуу таржымалында түбөлүк жазылып калды. Эскергиле 4 жыл бою тынчтык шаңы тыйылып, тирүүлүккө согуш дарты жабышкан, жап-жаш бойдон даалай жокер кыйылып, жер астынан түбөлүк жай табышкан. Кара кийип, кимдир жашын төкпөдү. Кан кора жал кол салганды өмүрүгө, калааларды, талааларды өрттөдү. Каргашалар колтук ачып өлүмгө. Баш көтөрбөй жер кучактап калышты. Бала көрбөй өлгөндөр, элдер үчүн эрлер отко жанашты. Эскергиле ошолорду көргөндөр. Дүйнө жүзүн өрт алып, кара жалын каптады. Кыяндай агып шаркырап, кызыл кандын акканы. Ушундай апаат күндөрдө уяттан уят эмеспи уулунун үйдө жатканы. Жартыны бөлүп бир жешкен, жан каныбыз бирдешкен, жарым менен коштошом. Бактылаш, курбу замандаш, баарыңар менен коштошом. Дүйнөдөн каргап жоготкун душмандын жолун тоспосом. Элине билик түшкөндө эр жигит ошондо сыналат. Кедери элден кетпейби, кек албай калса кубалап. Кагылам журтум ишенген, караң туткан балаңар кармашкан жоосун жыгаат. Тыптын жаткан элиме душман келип кол салды. Бейпил жаткан жеримде кандуу согуш башталды. Ушул күнү дүйнөгө бейпил турмуш орногон, унутулбайт эч качан улуу жерин коргогон. Узатышты ыйлап сыздап энелер, өз уулдарын көз жаш менен өлүмгө. Курман болду, баатыры болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка апаларда барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан, жолборс жүрөк жоокерлердин жарааттарын таңышкан. Танк алдына тайман бастан барышты. Эл жер үчүн душман менен алышты. Эч тайманбас биздин батыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Урматтуу, кадырлуу согуштун ардагерлери, биздин келечегибиз үчүн өзүңүздөрдүн жаныңыздагы курбандыкка чалып, ажал отунан кечип, биздин келечегибизди ойлоп күрөшкөнүңүздөр үчүн азыркы муун сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Биз согуштан кийин төрөлүп, анын запкысын тартпаганыбыз, гүлдөгөн, эркин өлкөдө жашаганыбыз үчүн башыбызды ийип таазим этебиз. Арабызда опол тоодой аркак болуп жүрө бериңиздер. Бар болуңуздар. Эскергиле, 4 жыл бою тынчтык шаңы тыйылып, тирүүлүккө согуштарды жабышкан, жап-жаш бойдон даалай жоокер кыйылып, жер астынан түбөлүк жай табышкан.